кийинки сөз эмил тактагон сизде. Рахмат Талай Акматович. Урматтуу Талай Аскарович, мыйзамды колдойм. Бизге керек, кесиптерди курушу керек. Биз азыр жетпей атат. Өзүбүздүн качан ушу кесиптерди толук куруп бүткөндө анан сыртка көз каранды эмес болуп калабыз. Айтыңызчы, биз май айында тарифи көтөрүлдү. Электричество тарифи көтөрүлдү, туурабы? 1 майдан баштап. Канча тыйынга? 10. Жалпы айтканда баягы величина инфляция 10-18% көтөрүлүп атат. Эми баягы социальный тарифин карасак, мурун 1 сом болсо, бүгүнкү күндө 1 сом 11 тыйын. 11 тыйын көтөрүлүп турат. Ушул 11 тыйын айырмасы канча силерге каражатты экономияга жаап келип атат? Эми бул жалпы эле населениянын тариф эмес, бул бүт промышленный тариф, золотарудный бүт баарына жалпы баягы социальный 50 тыйынга бүт баарына кошулуп атат да, на величину инфляция. Жалпысынан айтканда бир жылда азыр могу майдан баштап кийинки апрелге чейин 3.5 миллиард сомго чейин кошумча каражат алып келет деп эсептелди да. Ошол каражатты кайсы жака пайдаланууга пландап атасыздар? Развитие кетеби? Бун көбүнчө бүт эле развитие кетет. Эми развитиянын арасынан мынакей бүгүнкү күндө биздин дефицит где то ушу улуттук электр тармактагы 9.3 миллиард сом болуп атат. Тартыштыкта ушуну жапканга кетет да көбүнчө. Анан муну бул карызды 80.12 миллион доллар экен. Ким төлөйт? Мына 50 жыл, 40 жыл жакшы экен. Пайызда жакшы. Министерство энергетики төлөйбү же Минфин төлөйбү? Жок, муну полностью возвратный акча бизден энергокомпаниялар кайра төлөп кайтарат 10 жылдан кийин. 10 жылдан кийин? 10 жылдан кийин баштап. Аларга да ушундай пайыз менен берип атасызбы же жогору пайыз менен? Жок, 0% менен. 0% менен. Минфин 0% менен алат и биз да 0% менен алабыз. Кийинки план качан электричествону көтөрүү боюнча тарифти? Да, планыңыздар барбы? Азыр быйыл көтөрүлбөйбү же көтөрүлөбү? Өнөттүк тарифтик саясат боюнча быйылкыга пока ушул менен токтоду электр энергия боюнча. Эми сага эле айтып кетсек деле болот, тепловой энергиябыз жагынан тарифтер да аксап атат. Ошол жактан бир выравнивание буюрса июнь айынан каралып атат да. Мынал биринчи компонентте жазыптыр, Караул районунда Тар дарыясында курулуп аткан КСК деп биринчи компонент. Ал башталды, бирок качан бүтөт? Жок, могу долбоорду азыр ратификация өткөндөн кийин эле жумуштар башталат. Баягы подрядчиктерди тандап өзүнүн баягы процедурасы бар. Мардын ошо менен кетебиз буюрса. Эми канча жылда? 2-3 жылда бүтүп калабы? Мунун аягы 27 жыл менен бүткөнгө пландаштырып атабыз. Ушул бөлүнгөн акча толук жететби? Ооба. Баарын саналыңыздар. Ооба, буюрса. Рахмат, колдойм. Рахмат. Анда кийинки сөз Элвира Жыргалбайкова сизге берилет. Мыйзамды колдойм. Менде сураныч бар да. Азыр менин деле коллегам эмелер боюнча айтып атпайбы, тарифтер боюнчачы. Ушул тарифтерди кайра карап жаткандачы, мына азыр көбөйтү да. Вот просто для сравнения. Дин организацияларына 21 тыйын кошуп атырсыз, 2.12 болчу. Бюджет потребительдерине 3.76 сом болчу, 37 тыйын кошуп атасыздар. Айыл чарба жаатында жүргөндөргө 3.18 болсо 31 тыйын кошуп атасыздар. А эмнеге майнингке 54 эле тыйын кошуп атасыздар да? Алтын чыгаруучулар, алкогольная промышленность 54 тыйын. Ошол эле убакта цемент өндүрүүчүлөргө 35 тыйын кошуп атасыңар. Детский интернаттарда, дом малюток, дом престарелыктарга 21 тыйын кошуп атасыңар да? Вот ушул жагын совсем нельзя как-то пересмотреть. Не совсем гуманно болот атат да, бизде анткени аякта иштеп аткан адамдарга айлыктары көбөйгөн жок. Балдарга мамлекет тарабынан мына пособияны мен коллегаларым инициатива кылып биз көтөрүп атабыз да.
Айбай, оор өтөт да, балдарга мамлекеттин болгонундай көз карашы ушундай болот ау деген ар кандай пикирлер кетет да. Мисалы, мен ойлойм, депутаттар деле буну туура түшүнөт болуш керек. Может, вы пересмотрите или могу детский интернаттардын электричествосун кымбаттайм дегендей көтөрөм деген суммасын давайте майнингтерге кошолу, башка секторлорго кошолу. Много, да? Много. Они и так зимой не покрывают. Я не помню, те, которые учил мурда без гаева гуп арзданган, да, счет турн тюля албай, джавл ватат. Она частный компания ларушил, частный валдар меньше им дегендер, а ларга дала частник, который начисление лот без гаева урбол ватат теп, а его гуп арзданшкан, да? У меня просто просьба, да, я понимаю, что тариф терды вы уже утвердили, но Кабмин уж, но именно детский интернат Тарбойнча, да, детские учреждения, женский кризисный центр, дом малюток, дом престарелых, ушел тёрт пункт поинча, бяхта румбасарын ротратко, джигиттер жазвалын старч, может быть, можно пересмотреть. Азырк эми среднесрочный тарифный политик мен ушундай бекилип калганда, токтом мен, анан буйрса, могу сиздин айтканыңыз... Эми бул бизнес эмес да, булар деген майнингти 54 тыйынга көбөйтүп атасыңар, а буларга 21 тыйын. Цемент өндүрүүчүлөргө 35 тыйынга эле кошуп атасыңар, а буларга 21 тыйын. Бизнес эмес да, буларчы. Жок, туура айтасыңар, бирок бизде мындай каралып калганда мурун бүт баарына пропорционально навеличенный инфляция деп койгондо 10-18 ошончу. Ну даже если сравнить с религиозными учреждениями, там раз в год какая-то благотворительность от людей приходит, плесите ими, чоолу аткаражат. Бир жылда бир жолу болсо да, а булар деген кактын каражат чоолтуна эле. Туура айтасыз, эске алабыз. Пожалуйста, карап көрүлөчү. Анан эгер ушул пересмотр болсо мага да маалымат берип койсуздарбы, а то мага кайрылышты да. Рахмат.